чейин мындай бөлүп жаруу болгон эмес. Таптап айтканда, ошол 2017 жылга чейин. 2017-2018 жылдан баштап аябагандай ушундай күчөй баштады да, коомдук бирикмелерди бөлүп жаруу, кандайдыр бир саясий партияларды ага баарыбыз эле көп болуп отурабыз. Бирок ушунчалык деңгээлге ушул бийликтин кээ бир адамдары ушунчалык деңгээлге түшөрүнө мен таптакыр мындай күткөн эмесмин да. Анан бул президенттин указы боюнча тартылып аткан эме тасма. Анан ошо биз сиздин номериңизди мага беришти эле, ошо баатырлар үмүтү деген коомдук бирикмесинин төрагасы деп э. Туура. Анан ошо биз ошол событие боюнча ошо интервью алалык деп атканбыз да, ошо участниктердин туугандарынан. Анан ошо сиздин коомдук бирикменин атынан ким эме бизге интервью бере алат, ошону сурайын дедим эле. Канча адам бериш керек? Бирөө эле. Силердин коомдук силердикинен мисалы ар бир бирикме көп экен да негизичи, 16га жакын чыгып кетет экен. Анан ошо ар бир эмеден 2 кылсакпы деп атканбыз да. Уже съемканы тартып бүтүп койбодукпу? Эмнеге биз менен байланышкан жоксуз? Батырлар үмүтүнөн сиз бизге деген эме кайра эме деди да, кайра жаңы список беришти да, ошо боюнча иштедик кайрачы. Ким тарабынан берилди жаңы список? Каптагаев тарабынан. Каптагаев? Ну ал Каптагаев бизге кандай тиешеси бар ал Каптагаевдинчи? Эми алар биздин консультант болуп аткандан кийин алардын айтканын жазып атабыз да биз булат деле. Иш аракетинин көзөмөлдөө иши бул президенттин аппаратты түздөн түз көзөмөлдөйт да. Тактап айтканда ошол комиссиянын төрагасы Кененбаев Алмаз Муканович. Бул киши кантип эле билбей койсун ушул баатырлар үмүт коомдук бирикмесин алып салгандыгын же ушунчалык эле ушул Каптагаев мырзага ушундай чоң ыйгарым укукту берип коюшканбы?